Ассалому алейкум. Кудай силерди колдосун, кымбаттуу достор. Микрофондо программанын алып баруучулары Асылбек Бакиров, Кемелбек Жуманазаров, Гүлайым Жаманкулова. Биз сиздер менен болгон жолугушууну дайыма толкундануу менен күтөбүз. Жана жазган катыңыздар үчүн, телефон аркылуу байланышкандыгыңыздар үчүн сиздерге чоң рахмат айтабыз. Анда эмесе, бүгүн биз сиздер үчүн эмнени даярдап келдик? Дегенде биз сиздерге үй бүлө тууралуу аңгемени сунуш кылабыз. Жана бизге канчалык жакпаса да, жубайлардын ажырашуусу жөнүндө сүйлөшмөкчүбүз. Бул биздин турмушубузда көп эле жолу жолугушат, жана биз андан качып да кутула албайбыз. Бул жерден мындай оор мезгилди кантип жеңилдетүүгө болору жөнүндөгү психологдордун берген кеңештери менен таанышууга болот. Берүүбүздүн экинчи бөлүгүндө сиздерди руханий ой жүгүртүүлөргө чакырабыз. Кайрадан ыйык жазуунун барактарын ачып, Ыйсанын ачуулуу жүзүн өстүргүчү жөнүндөгү үлгүлүү аңгемесин окуйбуз. Качан бул үлгүлүү аңгемени укканда, анда кандай терең ой жаткандыгына көңүл буруп көрөлү. Биз менен бирге болуңуздар. Кечиңиздер жагымдуу болсун. Микрофонду Гүлайым эжеге өткөрөм. Анын аңгемесинин темасы эгерде ажырашууга туура келсе. Ажырашуу бул сөздүн өзү эле кандай жагымсыз угулат. Тилекке каршы азыркы учурда дүйнө жүзүндө үйлөнүүлөргө караганда ажырашуулардын саны көбөйдү. Анын себеби ар түрлүү. Биз бүгүнкү темабызда ажырашуулар менен байланышкан психологиялык проблемаларга гана токтолуп кетебиз. Ажырашуу баланын психологиялык абалына кандай таасир этет? Ажырашууда ата-энелердин ээлеген орду кандай болушу керек? Ажырашуудан кийин баланын тарбиясы кандай болууга тийиш? Кээ бир учурларда жубайлар ойлонбостон эле шашылып ажырашып кетишет. Жакшы ойлонбой ажырашып кетишип, кайра экөөнүн ортосундагы сүйүүнүн жок болуп кетпегендигине байланыштуу кайра жарашып жашап калган учурлар да жок эмес. Мындай жашоо адатка айланып, майда чүйдө иштер менен ажырашып, анан кайра жарашып жашаган үй бүлөлөр кездешет. Ажырашуу биринчиден балага таасирин тийгизет. Ошондуктан психологдор ажырашуунун алдында жакшылап ойлонуп, ансыз болбой калгандыгын сезгенде гана ажырашууга барууну кеңеш кылат. Уруш жанжал өкүм сүргөн үй бүлөлөрдө чоң кишилерге салыштырганда жаш балдар өзүлөрүн жаман сезишет. Бул алардын психологиялык абалына таасир этет. Ошондуктан ажырашуудан мурун балдар жөнүндө да ойлош керек. Ойлонуштуруп ажырашууга туура келген учурда да бул балага терең таасир этет. Мындай учурда балага эмне деп жооп бериш керек? Баарынан мурун балага чындыкты так билүүгө тийиш. Ата менен эненин ээлеген орду так болууга тийиш. Балага ажырашуунун терең себептерин айтып отурбай, ага жөнөкөй кылып түшүндүрүш керек. Балага эч качан атаны же энени жамандоого болбойт. Негизинен ажырашуудан кийин бала ким менен каларын жана анын күнүмдүк турмушунун өзгөрүүлөрүнө токтолуп кетиш керек. Балага атасы да, энеси да мурдагыдай эле аны жакшы көрүшөрүн, бирок мындан ары чогуу жашашпай тургандыгын түшүндүрүш керек. Бала өзүнүн келечеги жөнүндө, ата энеси менен болгон мамилеси кандай түзүлөрү жөнүндө жана алар менен кезигип турабы же жокпу, мына ушулардын бардыгын билүүгө укугу бар. Бир караганда баары эле оңой, түшүнүктүү сезилгени менен турмушта мындай абалда калган баланын абалы абдан эле оор. Көпчүлүк учурларда ата энеси ажырашып кеткенден кийин балдардын энесинде калгандыгы эки психологиялык себеп менен түшүндүрүлөт. Биринчиден, бала аркылуу күйөөсүнө таасир этүүгө, аны кайрып келтирүүгө максатын көздөшөт. Бул учурда энелери баласынын атасы менен кездешип туруусуна тоскоол кылышат.
алардын жолугушуусун көзөмөлгө алышат же болбосо тескерисинче баланы тарбиялоодо кыйынчылык болуп жаткандыгын айтып, атасынын катышуусун талап кылышат. Бул эки түрлүү мамиленин экөө тең туура эмес. Кээ бир энелердин баласын тарбиялоодо өзүнүн орду тууралуу так ою болбогондуктан туура эмес аракеттерди жасашат. Мисалы, атасы менен көбүрөөк жолугуунун натыйжасында энеге болгон баланын сүйүүсү атасына өтүп кетет деген ката ой менен ар түрдүү терс натыйжа алып келүүчү иштерге барышат. Энеси да атасы да ажырашуудан мурда баланын толук тарбиялашына керектүү шарттарды түзүп берүүлөрү тийиш. Атасынын бала менен кес-кес кездешүүсү аз да болсо жакшы натыйжаны алып келери талашсыз. Баланы туура тарбиялоонун негизги шарты болуп, ата-энелердин алдын ала бир келишимге келиши болуп эсептелет. Эмнеден баштоо керек? Баарынан мурда ажырашкандан кийин баланы туура тарбиялоо өтө кыйынчылык менен өтөрүн туура сезиш керек. Кээ бир ата-энелер өзүлөрүн күнөөлүү сезишип, баланы кымбат баалуу буюмдар, көптөгөн оюнчуктар, таттуу тамактар менен жаш баланын калыптанып келе жаткан мүнөзүндө жаман өнөкөттөрдүн пайда болушуна шарт түзүшөт. Бала менен атанын ортосунда туура түзүлгөн мамиле жакшы натыйжага алып келет. Мисалы, чогуу сейилдеп жүрүп, баланын жаңы окуп чыккан китеби жөнүндө маек куруу же болбосо баланы кызыктырган суроолор боюнча аңгеме куруу, булардын бардыгы баланын тарбиясына аз да болсо жакшы таасирин тийгизет. Азыркы учурда ажырашуу күнүмдүк болуп турушу иштей болуп калды. Ошондуктан бул тууралуу Кудай эмне деп айтарын карап көрөлүчү. Алар эми экөө эмес, бирок бир дене. Мына ошентип Кудай эмнени бириктирген болсо, ошону адам ажыратпасын. Ал эми үйлөнгөндөргө мен эмес, Теңир буйрук кылат. Аял эринен чыкпасын. Өз аялынан ажырашкан жана башка аял алган ар ким ойноштук кылган болот. Жана эринен ажырашкан аялды алган ар ким дагы ойноштук кылган болот. Ал аларга айтты: ким өз аялынан ажырашып башка аял алса, ал киши аялына каршы ойноштук кылган болот. Жана эгер аял эринен ажырашып башка эрге тийсе, ал дагы ойноштук кылган болот. Ажырашуу жөнүндө Кудай мына ушинтип айтат. Ошондуктан кымбаттуу ата-энелер, ажырашуудан мурун жакшылап ойлонуп көргүлө. Ажырашуу силердин турмушуңарга жана силердин балдарыңардын турмушуна кандай таасир тийгизиши мүмкүн? Мына ушулар жөнүндө ойлонгула. Эгер сиздерде суроолор болсо же көбүрөөк маалымат билем десеңиз, анда биздин WhatsApp номерибизге жазыңыз. +1 301 760 60 70. Кайрадан +1 301 760 60 70. Сиздер Мен жана Дүйнө радио программасын окуп жатасыздар. Ким өзүнүн ден соолугун, ошондой эле руханий ден соолугун чыңдагысы келсе жана үй бүлөдө болгон түйшүктөрдү чечүүгө муктаж болсо, биздин радио программаларыбыз жардам берет деп ойлойбуз. Дин кызматчыларынын жана фарисейлердин Исага болгон мамилесине карата аларга үлгү аңгеме айтты. Кайсы бир үй ээси жүзүмдүк отургузду. Аны айландыра тосмо менен курчады. Жүзүм ширесин сыгуучу курал жасады. Мунара курду жана аны жүзүмчүлөргө тапшырып, убактылуу бир жакка кетти. Жемиштердин убагы жакындаганда ал өзүнүн кызматчыларын өзүнүн жемиштерин алыш үчүн жүзүмчүлөргө жиберди. Жүзүмчүлөр анын кызматчыларын кармап, бирөөнө катаал мамиле кылышты, башкасын өлтүрүштү. Кээ бирин таш менен уруп коюшту. Ал дагы башка кызматчыларын жиберди. Мурункудан көбүрөөк эле алар менен да ошондой эле мамиле кылышты. Акырында ал
өзүнүн уулун аларга жиберип, менин уулумдан уялып калар деди. Бирок жүзүмчүлөр анын уулун көрүп бири-бирине айтышты: бул мурасчы, аны өлтүрөлү жана анын мурасына ээ болобуз. Аны кармап, жүзүм багынан тышка чыгарып өлтүрүштү. Ошентип жүзүмдүн ээси келгенде, ал бул жүзүмчүлөрдү эмне кылат? Ага айтышты: бул жаман адамдарды жаман өлүмгө дуушар кылат. Жүзүмдү болсо башка жүзүмчүлөргө өткөрөт. Алар жемиштерди ага өз багында беришет. Ыйса аларга айтты: курулушчулар жаратпай койгон таштын дал өзү бурчтун негизи болуп коюлду. Бул Теңирден жана биздин көзүбүзчө ал укмуштуу болуп көрүнөт деген жазууну эч качан окуган жоксуңарбы? Ошондуктан силерге айтарым: Кудайдын падышалыгы силерден алынып, жемиштерин берүүчү калкка берилет. Жана ким бул ташка жыгылып түшсө, талкаланат. Кимдин үстүнө ал түшө турган болсо, аны басып өлтүрөт. Анын үлгүлүү аңгемесин уккан дин башчылары жана фарисейлер алар жөнүндө айткандыгын түшүнүштү жана аны кармоо үчүн аракет кылышты. Бирок элден коркушту, анткени аны пайгамбар деп эсептешкен. Бул үлгүлүү аңгеме Матфейден болгон ыйык инжилде жазылган. 21-бап 33-төн 46-ырга чейин.
saatiniz. Halleluya. Кымбаттуу биздин угуучуларыбыз, эгерде силерде суроолор пайда болсо же биз менен ой бөлүшкүңөр келсе, бул WhatsApp телефон аркылуу кайрылсаңыздар болот. +996 705 28 48 07. Кайталаймын. +996 705 28 48 07. Жана жаңы маанилүү видеолорду өткөрүп жибербөө үчүн биздин каналга жазылыңыздар. Ден соолукта болгула. Кудайым силерге батасын берсин. Биздин программабыз соңуна чыкты. Көңүл бурганыңыздар үчүн сиздерге чоң ыраазылыгыбызды билдиребиз. Сиздер менен дагы кайрадан аба толкунунда жолугушабызго деген үмүттөбүз. Саламатта болуңуздар.